Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар! Бүгүн 2022-жылдын 2-марты болуп калды. Биз Кадамжай жергесиндебиз. Кадамжайда Аламан улакка келип калдык. Аламан улакта мына Аламан улактын аты сатууга коюлду. Атка назар салыңыздар, байкаңыздар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер. Мына чуркаганын көрүңүздөр аттын. Эми ушул ат тууралуу сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Ат Кадамжай району, Көтөрмө айыл өкмөтү, Тамаша айылынан сатууга коюлду, туугандар. Аксакалдын аты, дыйкандын аты сатылат экен. Жакшылап атка назар салыңыздар, туугандар, байкаңыздар. Сиздерге жашы болгон маалыматты сиздерге бөлүшүп өтөбүз. Жоон жолпусунан келген жылкы экен. Ээси айтты, Орловский деди породасыны. Орловский породадагы жоон жолпусунан келген ат экен, туугандар. Жашы 9 жаш, жазга 9 жашка толуптур. Бурулуштары аябай жакшы. Колго жоош, такага жоош деди. Такачынын аты экен. Бою 1.60тын тегереги. Аламан улактарга чаап жүрөбүз деди, үйүрү бар деди. Кызыккандар болсо, ээси менен байланышсаңыздар болот. 0222 11 02 61 номери менен байланышасыздар. Эми баасына токтолсок, баасы 3500 АКШ доллары деди баасыны. Кеми калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар, туугандар. Дене мүчөлөрүн байкаңыздар. Ат жаккан болсо, ээси менен байланышып алып калыңыздар. Байланыш үчүн телефон номери сиздерге айтылды. Бою 1.60тын тегереги. Сиздерге кыскача маалымат берип өттүк. Калган маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар. Аттын мына бурулушун көрүңүздөр. Аябай жакшы бурулат экен. Видеого лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Улакка, үйүргө ат издегендер шашылыңыздар, колдон чыгарбай алып калыңыздар. Саламатта калыңыздар.